Президентибиз Садыр Нуркожоевичтин тапшырмасынын негизинде 1-июньдан баштап Балыкчы — Жалал Абад жолун, альтернативалык жолун сезондук ачып берүү тапшырмасы берилген. Ошого карата тийиштүү даярдык иштери, жолдун эксплуатациялык абалын текшерүү үчүн тийиштүү жетекчилер менен келдик. Толук кандуу даярдык көрүүгө жетекчилерге тапшырмалар берилди. Туннелдин иштөө абалын да текшердик. Туннель толук кандуу колдонууга бергенге даяр. 1-июньдан баштап, Кудай буюрса, ушу жолду колдонууга ачып беребиз.